Саламатсыздарбы. Назарыңыздарда ачык сөз программасы. Программабыздын кезектеги коногу белгилүү кинорежиссер Темир Бирназаров болмокчу. Салам алейкум. Биздин Салам. Программага кош келипсиз. Мына бүгүнкү күндө Кыргызстан кайсы жакка баратат, кайсы жерде турат деген суроолор мисалы үчүн. Кайсы жактан келатат, кайсы жерде турат, кайсы жакка баратат деген суроону берейин дегенде эле баягы сиздин белгисиз маршрут деген тасмаңыз эске түшөт да. Сиз ушу кинорежиссер катары Кыргызстан азыр кайсы жерде турат, каяка кетип атат? Биздики кээде карап туруп мындай ойлойм да, биздин бийлик башындагыларды, бийликтегилерди карап отуруп кээде ойлойм, артка кетип баратабызбы депчи. Анан өткөндө да тамашалап атам да, баягы акыр заман келе атабы, келбей атабы, анан белгилери кандай депчи. Анан жакында эле бир жүздүн бир жетекчилерибиздин бири зам министр болуптур да. Анан аны көргөндө, анан бийликтегилерди көргөндө, акыр замандын чоң белгилери ошоо деп коем да. Ошондуктан айтаарым, баягы бизде эл баягы үмүттөнүп жашайбыз да, болбой эле ушул оңолуп кетер бекен деп элечи. Шайтанды коюп алып деле ошого деле үмүт арта беребиз. Жок, бул адам болуп кетеби деп, бирок болбойт экен. Тилекке каршы биз артка карай кетип баратабызбы деген мындай бир сезим пайда болуп атат да. Анткени такыр алда жыл албай койдук. Мынакей революция, апрель революциядан 100 жыл өтүп кетти да. Бирок болбой эле. Мен бир нерсени сезип калдым да, мындай карап турсак кээ бирөө үчүн жок, алдыга жылып атабыз дейт, аябай алдыга кеттик дейт, ушундай отчеттерди берет. Алар үчүн да мисалы, эми азыр мына 120 депутат отурат, далай кишилери министр болду, баягы эле кишилер да, алар үчүн жакшы. Чынын айтканда жакшы эле болуп атпайбы? Жакшы эле, мына 100дөн ашык киши жигиттерибиз курман болду ошолордун айынан да. Эми булар өткөндө депутаттар айтып атат да, дагы зарплатабызды дейт, ошону айлык акыны көбөйтүш керек дейт да. Эми булар 70-80 000 сом алат да. Ал эми ошол убакта, мен мындан 6 ай 7 ай мурун бир интернеттен окуп калдым, ошол апрель революциясында бир жигит ок тийип, ошол дарысына акча жок, анан көз жумду да. Өзүңөр билесиңер. Ошолорду көргөндө мен ойлойм, бул биз каяка кетип баратканыбызды мен деле эме болуп калдым да, аңдай албай калдым да. Эми бирок ачык эле турат, биз артка карай эмес, артыбыз деле. Кээде ойлоп калам, артка карай жасак деле жакшы болот беле, балким артыбыз жакшы беле деп ойлоп калам. А бирок азыр такыр каяка баратканыбыз белгисиз болуп калды да, тилекке каршы. Даана белгисиз маршрут болгон турбайбы анда? Ошондой болуп атат. Мынакей азыр таможенный союзга киребиз дейт да. Бирок мындай так ачык айкын эмне болорубузду билбейбиз. Муну ошо бийликтегилер деле билбейт. Алдын ала прогноз жасап атышат, мындай деп божомолдоп, бирок так билбейт да. Мен сиздин белгисиз маршрут деген тасмаңызды көргөндө аягында бир логикалык бүтүм мындай бүтөт эмеспи? Бир ошол автобустун ичинде аппак көйнөк кийген жакшынакай ак жумал жигит, анан кийин ошол үмүттүн символу болуп берет да. Сиз эми кинорежиссер катары биздин саясатчылардын арасынан, коомдук ишмерлердин арасынан ошондой алдыга жол көрсөтө ала турган, элге мындай бир чырак кармап, жарык кармап, маршрутун көрсөтүп бере ала турган кишинин мындай бир өзүн болбосо дагы мандемдерин ошондой болот болуш керек, ушул аракет кылса деген кишилерди байкабадыңызбы? Азыр тилекке каршы ошондой мындай жулунгандын баары, бийликке келем дегендин баары, саясатка аралашам дегендин баары эле бузулуп кетет да. Анан менимче ойлойм да, вот ошондой адам эгер кыргыз элин баягы бир жакшы жерге, мамлекетти мындай түздөп кете турган адам антип жулунбайт, же болбосо бир келем деп аракет кылбайт болуш керек деп ойлойм да. Анткени ушул азыркы акыбалды көрүп атасыңар да. Мына бийликтеги биздин мамлекеттин такыр эле болбой калды да. Ошондуктан менимче келечек бир алып чыга турган адам бар. Эми биз баягы мындай эл болгондон сөзсүз бар, бирок азырынча чыга элек го дейм да. Мына азыркы көрүп атам да, жаштардын арасынан деле көрүп атам, тилекке каршы көбү баягы жеке бир эми көрпенделик, кызыкчылык менен келип атышат да, көбүн байкайм да, жакшы эле келет. Анан баягы үмүттөнүп ушул бир эме кылат го десең эле болбой калып атат да тилекке каршы. Эми баягы пендечилик алдырып жиберип атат да.
кыргыз саясатындагы сиздин көңүлүңүзгө толо турган нерсе барбы? Мисалы үчүн мына кыргыз саясаты дегенде 20 жылдагы саясатты алалычы, мындай көңүлүңүздө сиз режиссер катары байкап, чыгармачылык адам катары мындай бир саясатты жан дүйнөңүз менен кабыл алып көрдүңүз да мындай көңүлүңүзгө толо турган нерсе барбы саясатта? Тилекке каршы биздин саясий система бул башаламандыктын анан жана хаос деп коебуз ошондой системаны калыптандырып турган нерсе да. Анан бул мына бизде парламенттик өлкө деп атабыз, демократиялык система кабыл ала алдык. Бирок тилекке каршы ушул биздин менталитетке, кыргыздын менталитетине бул туура келбейт экен да. Билесиңер, белгисиз маршрутта бизде белгисиз маршрутта баягы коммунист чалдын айткан сөзү бар да, мынтипчи туруп алып айтат го, демократия бул каада салты жок, үрп адаты жок, улуту жок бир топтун ойлоп чыгарганы дейт да. Бул эмне деген, эмнени айтайын деген, бул ошол мисалы Америкада үрп адат, салт, каада, улут деген жок да. Билесиңер, аны ар кошкон, анан алар баягы бири бири мындай бир мыйзамды ошол тең салмактуулукту кармап туруш үчүн ушул системаны кийген да. Туурабы? Мисалы бизде өзүбүздүн системабыз бар. Улууну урматта, кичүүнү ызатта, куда келсе башка жерге отургуз, теңдей жерге отургуз, устукан бөлгөндө да өзүбүздүн статусубуз бар да. Бунун баары саясат. Жада калса тамакты ичкенде да биз саясат менен ичебиз. Туурабы? Анан мисалы бизде эң жаман нерсе мына кыргызга демократиянын эң жаман киргизген нерсеси биз сөзгө ишенбей калганбыз, кагазга ишенип калганбыз да. Мына илгери ата бабаларыбыз, мына илгери эле эмес, мына жакын деле 20-30 жыл мурун бирөөнө сөз берип койсо кой дейт, сөз берип койдум эле уят деп. Мына менин өзүм эле атам бирөөнө картошка сатам деп койгон экен, андан кийин картошкасы кымбаттады, тиги бул канчасы келип атты, кой бирөөгө сөз берип койдум деп отуруп акыр картошкасы чирип кетти. Көрдүңөрбү? Мына сөз сөздү баалаган да, биздин кыргыздар сөздү баалаган, сөз айтса ошого турган. Бир азыр болбой калды, мунун баары болбой калды. Азыр тилекке каршы ошол демократиялык система менен бир эң жаман нерсе келип атат да бизге. Материалдык кызыкчылык. Эң биринчи абийир, намыс, нарк, салт, сөз деген ылдыйкы так эле жоголуп кетти да, алдыга материалдык кызыкчылык чыгып калды. Алдайсыңбы, эмнеңди сатасың, сууңду сат, денеңди сат, эмнеңди сат, бүт баарын. Бирок ошол акча тап деген нерсе болуп калды. Жада калса биз өзүбүздүн үрп адат салтыбызды соодага айланта баштадык да. Мына эң жаман нерсе ушул болду. Мисалы биздин үрп адат салтыбыз, кыргыздар мисалы коноктоп тиги бул кылсак, азыр ошону декоративный кылып ийдик да. Ошону ошол өзүбүздүн үрп адат салтты тартып алып же бирдеме кылып алып ошону көргөзүп чет мамлекеттерди тиги алып келип, ошо көрдүңөрбү, биз ушундай элбиз деп ошону соодага айлантып жүрдүк. Бул эми туура эмес да бул. Демек бул система биздин кыргыздын менталитетине, баягы орусча айта берейин менталитети деп, биздин менталитетибизге туура келбеген система. Бул сырттан таңууланган нерсе да. Мына кыргызга эле бизге баягы цилиндр кийгизип, анан бабочка тагып эле ушундай кылгыла, тиги бул атты мына моундай мингиле, жеңилип мингиле, тиги бул деп үйрөтүп атат да. Сиз айтып аткан демократия боюнча ушул 20 жыл бою биз ушул демократиялуу өлкөбүз, кошуналарга караганда, Өзбекстанга караганда, тиги Назарбаевга караганда, Түркмөнстанга караганда алар авторитаризмдин өлкөсү, биз мына демократиялуубуз, Кыргызстан бизде көп деп ушинтип мактанып жүрөбүз да. Сиздин демократия боюнча айткан оюңузга контраст катарычы. Анан кийинки учурда мына парламенттик жолго түштүк деп атабыз. Эки революция болду, эки революциянын түшүмү бул парламентаризм болду. Сиз эми жөнөкөй эми баягы саясий термин менен же саясий теориянын тили менен эмес, жөнөкөй эле бир тил менен сурайынчы, мына парламентаризмде жашап атабыз, сиздин жашооңузда эмне өзгөрүү болду? Мындай эмне таасирин тийгизип атат да? Мындай жакшы болуп атабы, же жаман болуп атабы, же баягы эле турмуш баягыбы, же ылдый болуп кеттиби, өйдө болуп кеттиби, эмне болуп атат бул парламентаризмде? Бизде бирөөлөр жогору жактан эксперимент жасап атабы деп ойлоп калдым да. Кыргызстан биздин мамлекетти,
Өзбекстанға тибелік, Қазақстанға тибелік, мұны ореке ел жақшы кен ұшын мен эксперимент жазап көрелді атқан сияқты елестеті өрім, да? Парламенттікте ерет, анан дағы бірде мені ерет, анан бол орбекен бол болсын, біз мұндай бір, жаңа қойын сияқты ұста, эксперимент жазап өле ерметтей бір, лабораторияда отырапыстан, анан үстіден қарап тұрады, да, емне ол орекен, емне ол орекен, мұны президент қылып көрелі, тегінесін қылып көрелі. Бұл боксерін президент қылады, тегінесін лаборантты, физикті қылып көрелі деген сияқты өледі. Экспериментте тұрған сияқты, мұндай бір лабораторияда қырғыстарды өзінше өметіп қойып, эксперимент жазағатқан сияқты елестете көремді мен. Анан азыр деле, мұна бізге елге ештік ап келген жоқ. Эксперимент жазағатқандар мұндай бір өзілерінше бір рахат алып атауы деймін де ұшында. Жақсы жашау үшін адамдар өзіне системаны, тигил же бул системаны түзүп алыш керек деп атпайбы эми, ошол элита, аксөктөр, жо элита деп коюлчу. Ак үйдөгүлөр, көк үйдөгүлөр могу системаны тандайлы, анан жашоосу оңолот деп. Жашоонун өзгөрүшү системага байланыштуубу, тигил же бул системага байланыштуубу? Же бир конкреттүү бир табиятынан оңдоп кете ала турган бир тигил же бул адамдарга байланыштуубу? Системага байланыштуубу? Же адамга байланыштуубу? Мындай да көп айтат да, бизде көп эле айта беришет, бул система болбойт экен, анан бул системаны эме кылып көрөлү деп эле ушинте беришет го, билесиңер да. Тилекке каршы бизде кыргыздарда эмес, негизи эле адам баласында адамдык фактор биринчи эмеде турат да, тепкиште турат. Эмне үчүн дегенде, мисалы мына Сталиндин айтканы бар да, баардыгын кадр чечет деген да. Бизде ушуну пример кылып берейин, бизде жол эрежеси бар, аябай жакшы жол эрежеси. Мынакей кызылга токтот, жашыл болгондо көйгөйсүн, жөнө пешеходдорго жол бер деген. Бирок авария аябай көп болуп атпайбы? Демек бул адамдык фактор да. Бул бизде анан ушунчалык кыргыздар ушунчалык амалкөйбүз, ошол системаны өзүбүзгө ыңгайлаштыра коебуз да, анан жарабай калса бияка эме кыла коебуз да. Замат деле биздики. Ошондуктан бизде тилекке каршы ач көздүүлүк аябай, мынау демократия, могу ушул демократиялык система дейбиз, капиталисттик система дейбиз, бизге келгени кыргыздардын көпчүлүгүнүн эмеси аябай ачылып кетти да. Алгандын үстүнө алган, жулгандын үстүнө жулган, бүт сатып атабыз, бүт иш кылып эмне кылсаң дагы акча тап дегенге кетип калдык да. Эң жаман нерсеси өтө ач көзбүз. Муну чет мамлекеттен келген менин баягы тааныштарым деле келет да, айтат да, өтө ач көзсүңөр дейт. Чын муну жашырбашыбыз керек да. Өтө ач көзбүз да, ушуну тыя албай жүрөбүз. Бир кызыктуудайбыз. Анан кээде ойлойсуңбу, ушундай элебиз депчи. Анан бул бирок жөнөкөй адамдарга бул мындай эме эмес, мүнөздүү эмес да. Эмне үчүн дегенде, мен баягы бөлүп аткан себебим, жөнөкөй карапайым адамдар, бийликке асылбагандар кудайга шүгүр деп жашайт. Азыр жулунгандар бийликке чыгат, жулунгандар байыт да көбү. Тилекке каршы ошондой система биздечи, ошондой адамдарга ылайыкташкан система. Адилеттүүлүк, мындай адилеттүүлүк системасы жок да бизде тилекке каршы. Бүт бар ушундай болуп калган. Мындай коррупция деген ошол. Системанын туура эместиги коррупцияга алып келет да. Анан бизде коррупциялар менен күрөшөбүз тиги көрүп атпайбы, бири бири менен калып эле күрөшөбүз депчи, сен менен күрөшөм деп коет, тигинеси уурдайт, тигинесине берип коет. Бүттү ошол бизде. Ошон үчүн система, бул коррупция, бул биздин системанын туундусу. Парламенттик система болгону менен көп нерсе баары бир илгеркидей эле президентке көп нерсе байланыштуу деп жүрүшпөйбү? Эми сиз эми гезит окуйсуз, телевизор көрөсүз, башка көрөсүз, ошол аркылуу баягы руханий бир ойлорду топтойсуз дегендей, ушул чындап эле Кыргызстандын турмушу, негизги жалпы багыты президентке байланыштуубу? Президент көп нерсени чечеби? Сиздин баамыңызда кандай? Же бекер эле президентти сындап, бекер эле айыптап атабы? Балким жарандардын өзүндөдүр, балким оппозиция жөн эле кыйкырып атат чыгар, президент жакшы эле иштеп аткан чыгар. Ар бир улуттун өзүнүн өзүнө мүнөздүү, өзүнө бир өзүнүн мүнөзү болот, адам сыяктуу эле да. Кыргыздар кичине бизде эң башыраакпыз, эркиндикти жакшы көрөбүз, жалкоорокпуз. Бул деле жаман деп айткан жокмун, бул өзүбүздүн мүнөзүбүздү айтып атам да, бул биздин эмебиз. Анан кичине кичине баягы мындай терс жактарыбыз бар да көп эле. Анан ошол ошондой мүнөзгө
ошондой бир мындай тартипке чыгара турган өзүнүн чарасы бар да, методдору бар да. Мисалы бирөөнү, бир балаңды мисалы көк желке койгулап иштетесиң да, мисалычы бирөөнү, ага ошондой жарашат да. Бирок ал дарыстанып тиги эме кылбайт, мени кечке эле көк желкеге койгулап атат депчи. Ага анткени ошол жарашат, ошондо чуркайт, ошондо адам болот. Аны сабаганың ал кийин адам болуп чыксын дегенең да. Бирөөнү жөн эле уят карып айтып койсуң бир балаңачы, келчи түшүндүрүп айтсаң ыйлап жиберет, эртеси такыр башкача болот. Такыраак айтканда, бизге азыркы негизи мына айтып атпайсың, президенттикке президент жакшы ошол президенттин эмесин айтып атасың да, ролун. Бизге негизи катуу президент керек да. Катуу президент, балким адилеттүү, адилеттүү анан катуу дегеним да. Анткени мына тарыхты карасаңар деле, кай жерде мындай аскер тартиби катуу болгон жерде дайыма мындай бир тартип дагы өсүп өнүгүү да болот да. Армия деле ошол, армияда тартип болбосо бүттү, бүттү, чачылып кетет. Ошол сыяктуу бизде мен кээде ойлойм да, аскер адамы керек да бизге. Президентке, президентке ошол мисалы премьер министр дейбизби, бийлик башына жакшы билимдүү, адилеттүү аскер адамдар келсе, ошондой бир тартип болот болуш керек эле деп ойлоп коем. Анткени көп мына тарыхты карасак, көбүнчө эле ушундай момундай мезгилдерде көбүнчө ушу аскер адамдар келип тартип да болот, бир топ бир топ нерселер болот, мисалы жаман нерселер да болуп кетиши мүмкүн. Анда анткени болбой эле баягы кенен кесир жашап калган адамдар ага баш ийбейт, элди көтөрүп чыгат, акча таратат, ар кандай нерсе болот да, смута болот. Бирок баары бир болбой эле тартип керек бизгечи. Бизге сөзсүз президенттик система керек кыргыздарга. Парламент адилеттүү, адилеттүү жакшы президент керек да. Болбосо бизде болбойт, анан каргап шилеп коюп эле отура берген эмне? Сенин манастын арба урсун, анан кудай урсун деп ал эчтеке болбойт. Андан алардын кылы дагы ыйшайбайт, уурдай берет, жей берет, бардак боло берет. Жазуучулар журтунан айрыкча анан мынау манасты иликтеп жүргөн өзүнчө бир чөйрөдөн ушундай бир сөздөрдү уга калып, интернеттен же гезиттерден окуй калып жүрөм да, көрөсүңөр дейт, бул кыргыз деген улуу эл дейт да. Улуу эл, өтө улуу бийик элбиз. Кыргыз деген дүйнөнү башкарат дейт да. Анан мен эми баягы кыргыз катары мындай анын ага толук көзүм жетпесе деле мындай кылып сыймыктанып башымды көтөрүп кыргыз экенме башкарат деп кое берем. Ооба башкарат депчи. Бирок мен түшүнбөйм да, бул кандай, бул кыргыз өзү болуптур, улуулугубуз кайсы, бийиктигибиз кайсы, анда эмнеге кедейбиз, эмнеге эле ушундай уланнан улам эле ынкылап болуп эле такыр эле оңолбой атабыз депчи. Биздин улуулугубуз кайсы, эмнеге биз эмне үчүн дүйнөнү башкарып калат экенбиз депчи. Анан кээ биркилер муну мистика кылып да айтат, бизде тиги тоолорубузда ушундай бир уюган эле алтындар жатат, ошонун нурлары асманга чагылышып анан кийин башка өлкөлөрдөгү державалардын баары ошого кызып атат, жөн кызып аткан жок деген сыяктуу мындай жомо карлаштар да угуп жүрөм. Анан сиз балким мындан кабарыңыз бардыр, эмнеге улуубуз, кайсы жерибиз улуу дегендейчи. Эми мына азыр айтып аткан сөзүңө мен көп байкайм, мага да келип айтышат да, биз деген ушундай улуубуз, сулуубуз, анан кыйбыз депчи. Анан келечегибиз укмуш болот дегенде, мен карап отуруп ушу жана кичинекей балдарды элестетем да. Менин байкем кыйын укмуш келгенде күрүүсүн өлтүртөм дегендей да, сойдурам дегендей элес. Комплекс да, бул комплекс, баягы өксүктүк да. Өксүк баягы жетише албай калып, анан байкем келгенде сени сойдурам күрүүсүм дейт го. Кичинекей балдардын эмеси да, бизде мүнөзү эме көрөм да, ушу кичинекей мындай алсыз таарынып баягы эчтекеге жетпей калган бир жетим балдар болот го, мындай жетимсиреп анан ошол коркутуп аткандай элес калтырат да магачы. Бул тилекке каршы, бул эме орусча айтканда комплекс неполноценности деп коет да. Улут катары биздики ошонубуз болуп калды. Анткени тегеретебизди көрүп атабыз да, казактар байып кетти, тияка кетти, бияка кетти, анан эле айта беребиз, көрөсүң казактар, мына биз тиги жакында келечекте 2000 жылдан кийин баарыбыз космоско учабыз кыргыздар депчи. Ушундай сыяктуу да, бул эми бул биздин элибиздин өксүктүгү да. Жо, биз улуу элбиз да, туурабычы? Жок, мен муну айтайын, улуулугубуз бар. Улуу дегенибиз, мен мындай да айтар элем, улуу дегенибиз карып калдык да, карыган элбиз. Бул тагыраак болот да, карып калган баягы жөтөлүп баягы мындай эметип колунан эчтеке келе албай калган
эл сыяктуу элестетем да. Анткени тарыхты карасаң чын эле улуу улус да, илгертеден кийин мына баары монголияны чааптырбыз, япондордон бизден тарап кеткен экен, америкага чейин кирип кетипбиз, анын баарын карап отурсак, арийде экенбиз, анын баарын карап отурсак, бүт эл, дүйнө жүзүндө элдин баары бизден тарап анан биз уже бүтүп калганбыз да. Баягы карап калат го эми, баягы мал деле карайт го, андан тарагандары бүт жаш болот, мал уже бүттү, уже тукум да бере албай калат, уже союш керек же өлүш керек деген. А мен да элестете берем, биз такыр уже бүтүп калганбызбы деп ойлойбучу. Ошонусу кандай, биз улуу эмес, карып калганбыз да. Бирок эми дүмүрү мындай сөңгөгө калат да баарыбир, эми карып калган менен баягы андан баягы жамгыр тийсе, суупу тийсе өсүп чыга турган бир ушундай бир өсүп атат. Анан ошол өскөндөр башкача болуп кетип атат. Мисалга айтып атышат да, япондор бизден тараганда. Эми азыр барып, бирок биз таң калдырабыз, бирок таң калдырган жагына мас дейбиз да. Япондор чакырып алып турбайбы, силер бизден тарагансыңарчы, баары чалкасынан кетет, таң калып эле калышат да. Бизди көргөндө анан өздөрүн көрүп алып таң калышат да. Ошондуктан мен ойлойм да, бизде кыргыздардын өзүбүздүн таргыбыз бар. Аябай Гумилев аябай изилдеген мунучу чынында эле. Анан муну баягы чынын айтайын, бизде чынында эле карыган, карып улут катары уже биз өзүбүз мындай эме болуп калдык да, өзүбүздүн эмебизден өткөнбүз да. А мисалы каяктарды, казак, мына биздин казак туугандарды карасаң, алар жаш, мактанчаак, энергичный, дардалак дайт, любойуң жыгамыштайм, анан тиги бул, мен кыйынмын деп мүнөзүн карасаң, казактын улутун карасаң, бир возрасты бир 25-20 жаштагы балдардай да, булчуңду ар күнгө тийишип тигүү кылып аткан сыяктуу. А кыргыздарды карасаң, мындай карыган улут да, карыган, мындай чарчап калган сыяктуубуз да. Бирок мудрыйбыз да, бар андайбыз. Бирок жанагындай эчтеке колдон келбей калып, анан жанагындай сөзүбүз менен коркутуп, сөзүбүз менен эме кыла беребиз. Вот ушундай. Баягы биз Манастын урпагыбыз, Манас убагында дүйнөнүн бул бурчунан тиги бурчуна чейин ушундай ээлик кылып турган, анан кытайлар келип салык төлөп турган деген бул нерсе, тарыхты билүү, ошого эрденип шерденип биз ошондой улут экенбиз да көрсө деп руханий бир шерденип тура турган бир нерсе үчүн керекпи дейм да. Анан бирок азыр илим, билим, технология деген таптакыр башка жака кетип атпайбы? Аны мен кыйынмын, мен укмуш улутмун десең, мисалы үчүн немистер, япондор же гректер, башкалар эми улуу болсо улуу болуптур деп өзүнүн оокатын кыла берип турган заман болуп атпайбы? Азыр сиз айтмакчы жанагы капитализм, анан балким ошону түшүнбөгөндүгүбүздө эмеспи кептин баары? Мисалы үчүн планшетти ким ойлоп таап атат, мобилдик телефондордун түрлөрүн ким ойлоп, заман каяка кетип атат? Биз эми тиги улуттук бийиктиктерибизди, анан Кытай жылнамаларындагы улуулуктарды айтып жүргөндөчү, балким ошого маани бербей атабызбы дейм да. Баягы айрыкча ушуну Раматылык агай Салижан Жигитов кыргызды көп сындачу эле да, баягы башканы кой, моундай кылып өзүң оокатыңы жөндөп алчы депчи. Балким ошону түшүнө албай аткандыгыбыздадыр, балкимчи, бул оокатты тыңыраак өткөрүүнү түшүнө албай аткандыгыбызда. Эми Манасты кой, бийиктикти, башкаларды кой дегендейчи. Манас биз үчүн керек да, бирок тилекке каршы азыркы жаштар андан эргүү албайт, андан түртүнүп чыкпайт. Мен ата бабам Манас болгон, тиги болгон, бул болгон депчи. Ага, аларга кереги да жок алардынчы. Азыр Манастын мисалы бир барагын окуп койбойт аларгачы. Аларга мындай эме, кандай десем, акча табуунун реалдуу жолдору эмеси деле жок да, муктаждык деле жок да. Ал андан көрө тиги отуруп алып планшетин, сен айткандай окуп алып, тиги эменин, Стив Джобстун историясын окуйт да, ошонун тарыхын. А Манасты окубайт, өзүң айткандай да. Анткени азыркы учурдагы биздин жаштарга анын муктаждыгы да жок да, буларга кереги жок. Андан көрө булар азыр тиги Samsungду, эмелерди изучать этип чыгышат да, мындай экен, тигиндей экен депчи. Тилекке каршы биздин тарыхыбыз, биздин мисалы Манас деп айтабыз, Манасыбыз да тилекке каршы ошол өзүнүн функциясы, мына биз айтып атабыз да, вот ушундай болушубуз керек, улут мындай болушубуз керек, бирок ошол функцияны ойнобой атат да. И ошонун жолун таппай атабыз да, ошол биздин жаштарга кандай таасир берет депчи. Таасир ала албай атышпайбы? Андан эч кандай таасир алган жок да тилекке каршы. Ал таасир анын үстүнө жасалма болбош керек да. Туп туура аны таңуулабаш керек, ошого муктаждык болуш керек да. Өзү муктаж болуп ошондо чуркай баштаганда, ошондон баягы өзүнө сиңирет. А муктаждык кереги жок болсо керек,
өспөйт. Мисалы сууга күлгө деле суу салат, суу куйсаң өсүп чыгат да, ошо сыяктуу. А башка нерсени куйсаң өспөйт. Ошо сыяктуу нерсе да. Анан өзүң айтасың, туура айтып атасың. Азыр техниканын заманы, бүт баардык нерсени келип атат да, ошондуктан азыр бул жерде анан бирок бир чети, конечно, албетте баягы техника өсүп, өнүгүп атат да. Бул эми кайсы жака алып келет? Бул дагы чоң суроо да. Балким туура эмес цивилизацияга кетип атабызбы, балким ошол көчмөн цивилизациясы туура болгондор. Ар бир мамлекеттин өнүгүүсүндө өзүнө мүнөздүү, өзүнүн менталитетине байланышкан, тарыхына байланышкан идеологиясы болот да. Мисалы үчүн япондордун өзүнчө салттык, немистердики да өзүнчө, эми башка улуттардыкы, өлкөлөрдүкү өзүнчө дегендей. Бизде болсо мына баягы көнүмүш суроо болсо да айтып коеюнчу, баягы идеология жок деп келе атпайбызбы? Кыргызстан идеологиясын таппай келет ат депчи. Анан ушундай бир чоң глобалдашкан дүйнөлүк глобалдашкан учурда биздин идеология табуунун балким кажети деле жоктур. Башка өлкөлөрдө эксперимент болуп бүткөн, эксперименттен өткөн жашоонун системасы менен эле жашаганыбыз оңдур балким. Менталитетибизге ылайыктуу системаны тапмайын, биз ушундай чарпылганыбыз чарпылган. Анан жанагы туура айтып атасың, бизде улуттук идеологиябыз дагы, мамлекеттик идеологиябыз да жок. Эки идеология тең жок. Ал эми идеологиясы жок мамлекет болбойт. Даже үй бүлөнүн өзүнүн идеологиясы болот. Бир кичинекей үй бүлөнүн идеологиясы болот. Идеясы болот. Мына момундай кылалык жетүү. Ар бир идеология деп коебуз да, мисалы ар бир идеология ошол учурдан, учурдун муктаждыгынан келип чыгат да. Азыркы учурга бизге эмне идеология керек? Мисалы мына Германияда согуш улуттун тазалыгын сактайбыз деген арийлердин чистота нации, сохранить чистота нации деген идеологияны алып алганда, Ницшенин эмесин алып алышканда, идеологиясын философ. Ошонун аркы бул кээде идеология бул аябай таш талканы чыгарып да жиберет да. Эгер туура эмес идеологиялуу болсо, биз мисалы мынакей Обама өткөндө айтты, биз Америка эли исключительный элбиз дейт да, өзгөчө элбиз дейт. Биз бүт жер жүзүндө адамдарга акыйкатты орнотуп турган элбиз дейт да. Бул дагы эң жаман нерсе да, бул аябай өтө коркунучтуу идеология да бул дагы. Анан бул мындай да, бул алардыкы деле түшүнүктүү эми, баягы жер шарын өзлөрүнүн гегемониясын орнотолу, өзлөрүнүн бийлигин орнотолу деп аткан нерсе да. Бирок биз азыркы өзүбүздүн акыбалыбызды оңдоп кете турган идеология керек да. Мисалы бир бала деле мисалы үйлөнгөндө айтат да, мен сонун ак сарай салышым керек. Эмне үчүн десе, баардык бир туугандарын бириктирип ошол жерге жашаш үчүн деген идеяны коюп алат да. Ошого аракет кылып, ошол акыры ишке ашат эгер туура кетсе. Ал да идеология. Туурабы? Кээ бирөө айтат, менин балдарым бүт билимдүү болуш керек дейт. Бул да идеология. Баарына тең билим берет. Ошого аракет кылат. Бир идеологияны алат. А бизде болсо мындай да бир абстрактный идеологияны алып алабыз да. Манастын жети осуяты дедик да. Бул абстрактный, муну кыймылга түртүп же болбосо мындай бир кыймылдатып иштете турган идеология эмес бул. Жөн эле абстрактный сөз болуп калып атат да. А идеология бул ошол улутту бир аракет кыла турган сөз болуш керек да. Аракетке түртө турган, кыймылга түртө турган, алдыга түртө турган сөз болуш керек да. Мисалы таза коомду курабыз десек да, мисалы коррупциясы жок Кыргызстан болот деп идеология болсок, бүт жалпы эле коррупциясы коррупционерлер менен кармашыш керек да. Анан ошого бир кандайдыр бир методдорду, системаны ойлоп чыгарыш керек балким да. Мен муну баягы мен мындай божомолдоп айтып атам да. Негизи бизде улуттук да идеология, мамлекеттик да идеология жок, тилекке каршы. Тээ Манастын элибиз, улуу элибиз, бийик элибиз дейбизби? Же болбосо мына биз суверендүү өлкөбүз, суверендүү эгемендүү өлкөбүз дейбизби? Бирок кайра кайра айла жок эле келип эле же Россиядан акча сураш керек болуп атат, же Америкадан да акча сурап ошентип элин баккан мамлекет болуп атпайбызбы? Бир куураганчы аркасыз ошолордон көз карандыбыз да, чоң мамлекеттерден. Ал чоң мамлекеттер жан жакабыздагы ошо көбүрөөк алака катыш кылып аткан же Орусия же Америка, бул жакта болсо Кытай. Бул жагынан алганда азыркы учурда бажы союзу деп биздин президент Атамбаев өзү ушуну кичине лоббилештирип, өзү дагы ушуга ыктап, ушуну туура көрүп, бажы союзуна өтпөсөк болбойт, Орусия менен жакыныраак бололу деп атат да, эгемендүү өлкө.
Анан буга сиздин көз карашыңыз кандай? Деги эле чет өлкөлөр менен ушул державалар менен болгон байланышта биз өзүбүздүн амбициябыз, өзүбүздүн улуттук баягы намысыбыз, өзүбүздүн ички мээнибиз биякта эле калбайбы? Эгемендүүлүк деген көз карандысыз деген бул бизде абстрактный сөз да. Бул жөн эле сөз. Кыргызстан мамлекет катары тияка да карышпыз. Бияка да карышпыз, карышыбыз толтура, газ талабыз деп өзбектерге көз карандыбыз. Таможенный союзга кирбесек болбойт, ГЭС толуш үчүн Россияга көз карандыбыз, чынбы? Анан кичирейип отурсак, мисалы да, Нарын областы тиги башка областка көз каранды, Бишкекке көз каранды, анан Нарын областына райондор көз каранды. Ошентип отуруп анан экөөбүзгө келсек, экөөбүз деле бирөөнө карышпыз, бирөөнүн тиги залого, тиги жака бияка ала койгонбуз, ошентип экөөбүздүн дагы суверенитибиз жок, баягы эркиндигибиз жок да. Тилекке каршы мынакей жөн эле сөз да бул чем. Кыргызстандын кеңинен көбү кул болуп жүрөт, анан каяктагы эмебиз? Көз каранды каяктагы суверенитет? Мынакей Казакстанда жүрөт, тиги тентип көрөө катыны менен Россияда бүт баардык жерде жүрөт да. Мен былтыр да айттым элем да, биздин мурунку өкмөт башчыбыз биз сапаттуу билимдүү жумушчу күчүн даярдашыбыз керек деген сөзү бар да. Башка мамлекеттерге ошол мындай экспорттогон сыяктуу айтып атат да, ушул чыгарышыбыз керек депчи. Бул эми өзүнүн элин кулга айлантып анан ошону жебейбиз деген. Бул эми мындай мамлекеттин келечеги болобу? Болбойт да, тилекке каршы. Мамлекеттин байлыгы бул эл. Эң биринчи кезекте мамлекеттин байлыгы эл. А элин ар кайсы жака тентиткенде мамлекеттин кандай мамлекеттин эптеп эле аты бар да. Тилекке каршы албетте мен баягы бул пессимисттик нерселерди айтып аткан сыяктанып атам, бирок бул жан күйгөндөн айтып атам да, биздин мамлекетибиздин акыбалын көрүп алып айтып атам. Буяка келген конокко ошо мен негизи атайын суроолорду камдайм, ал суроолорун берип бүттүм, анан эми өзүңүз жан дүйнөңүз эмнени айткыңыз келип атат? Менимче биздин маек ушундай өтө эле мындай пессимисттик нукта болуп калган жокпу? Мен баары бир кантсе дагы баягы белгисиз маршрутубузду түздөп бере ала турган жолубуз бардыр. Тиги жагыбыз деле мындай, бул жагыбыз деле мындай, тиги жакты караса ал жагы деле өлгөн, бул жагы куураган, ушундай маек болуп калган жокпу? Негизи үмүт барбы негизи мындай? Эмне үчүн бар үмүт? Эмне үчүн мындай системадан чыкса болот бат эле да. Ал үчүн Путинди анан Медведевди бияка алып келип суранып иштепе бир 2-3 жыл деп ошол мындай бир эме кылсак деп ойлойм да, ошондо чыгып кетебизби депчи. Сиз жөн эле каштап атасыз го дейм э? Жок. Же чындап элеби? Чынын айтып атам. Бул каршылык эмес. Анткени эми биз көрүп атабыз да. Россиянын кантип өнүгүп атканын. Да ичибиз күйгөндөн кээде сөөк коебуз. Ошо дагы тиги бу деп. Бирок ичибиз күйгөндөн айтып атабыз. Чынбы? Бул каршылык эмес, чынын айтып атам. А тилекке каршы биз алардын көзүн карап атабыз да, алар биздин көздү караган жок да, чынбы? Кабыла Казакстанда сөөк коебуз, бирок теңинен көбү ошол жакта жүрөт оокат кылып. Ушундай мен жеке өзүм ошондой эле жолду көрөм да. Билбейм, анан башка жол. Тилекке каршы аябай мына 20 жыл күттүк го. 20 жылдан ашып күтүп келатабыз, билбейм. Азыркы баягылар эле. Азыр баягылар эле да, жаштар жок. Бир мындай акыл эстүү, билимдүү жигиттер бар да, жакшы кыздарыбыз бар, бүт бар эле чет мамлекетке кетип калышкан, алар уже биякта мындай көңүл калган да. Бечаралар калып калгандай болуп атат. Жок, аябай байлар калып калып атат. Байлары көп. Мисалы эми Европа менен башка мамлекеттер менен көп жер менен салыштырсаң, бизнесмендер аябай бай, чынбы? Бизде чиновниктер бай. Аябай чиновник өмүрү бизнес менен мындай өндүрбөгөн же тиги чаарбаштыктарды көтөрүп алып тияка бияка Россияга каттагандар, андайлар аз эле. Тилекке каршы мына Раматлык, Муктар Өмүрахымов, мына ушулар да бизнесмендер. Дордой бул мисалы Аскар байке, булар да. А булар саналуу эле. Мына беш колуңда эме жетпей калат да эсептесең. А тилекке каршы эң чоң байлар булар, мамлекеттик чиновниктер. А Европада тескерисинче да, мамлекеттик кызматка барбайт мындай байын деген кишилер. Бизнес жасайт, а бизде теңирден тескери.
Бизде келечекте ошондой үмүт бар. Эгер Путин багы отставкага кетип же ба пенсияга чыкканда алып келишти. Балким ошондой өнүгүп кетерс, Медведев экөөнү бирөөнү премьер, бирөөнү президент кылып метсек деп ойлойм дейм. Темирбай аке ушул келип маек куруп берген үчүн мен ыраазычылык берем. Чоң рахмат сизге. Рахмат силерге дагы.